Күндүн маанилүү делген окуялары менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасы саламатсыздарбы. Аксыда 3 айыл карантинге алынды. Карапайым тургун мектеп директорун жалган маалымат таратты деп айыптоодо. Кыргыз тажик чекарасында абал курч бойдон калууда. Ушул жана башка маалыматтар менен алдыдагы жарым саатта тааныштырабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Тажирус дагы бир адамдын өмүрүн алды. Ошентип билдеттен каза тапкандардын саны 17-ге жетти. Кайрадан кыргыз тажик чекарасында ок атылды. Ок тийген кыргыз жаранын учурдагы абалы. Первичный хирургический обработка салып, медициналык жардам көрсөтүлгөн дагы. Биз тараптан ошол жерге бейтапка амбулаторлук дарылануу жөнөтүлгөн. Бүгүн айрым депутаттар шайлоо күрөсүн 5 миллион сомдон 1 миллионго түшүрүүнү сунуштаса, айрымдары 10 миллионго көтөрүүнү каалап жатат. Бааланбаган элдик талант бактысын учурган оору менен күрөшүүдө. Тажи вирус илдети дагы бир адамдын өмүрүн алды. Ал эми сутка ичинде 38 бейтап ооруну жеңип, ооруканадан чыгарылса, дагы 28 адамдан илдет аныкталды. Сутка ичинде аныкталган илдеттин көбү Ош шаарында. Аксы районунда Орусиядан жүк 200 коштоп келген 2 тургун менен байланышта болгон 3 айылдын тургундары карантинге алынды. Кенен кийинки материалда сөз болот. Жугуш тилдет COVID-19 дагы бир жаран каза болду. Ал 79 жаштагы эне болгон Нарын облусу ооруканасында дарыланып жаткан. Дарыгерлердин айтымында мурдагы эски оорулары болгондуктан жугуш тилдетке туруштук бере алган эмес. Ушуну менен илдеттин курмандыгы болгондордун саны 17-ге жетти. Пневмония болуп, ошого бир жанагында күмөн болуп, инфекция госпиталына которулган. Жанагында дарылоо алып, кислородный концентратор кошулуп, кислород беріле баштаган, бирок биринде кечинде ошол абалы деген кескин түрдө курчуп кетип, прогрессивно жанагындай ухудшение берип, ошол жана жасалып аткан биздин медициналык чараларга карабастан ошол жүрөгү токтоп каза болуп калды. Оору Ош шаарында көйүп жатат. Абал боюнча кабарлап жатып, жарандарды сак болууга үндөйбүз. Анткени экинчи борбордо элдерге болгон эркиндик күчөп, коомчулуктун кыймылы кескин түрдө жанданган. Бүгүн өлкө боюнча 28 жарандан вирус аныкталган болсо, анын тең жарымы Ош шаарында, тактап айтканда 16 жаран илдетти жуктуруп алды. COVID-19 жугузуп алган 28 учур катталды. Бишкек шаарында 11 учур, Нарын областында 1, Ош шаарында 16 учур катталып атат. Айта кетсек, ушу 28-ден катталган жаңы учурдун 16-сы бул четтен келип аткан завозной деп коюп атабыз. Бүгүн оору жуктурган 2 дарыгер катталса, анын 2 тең оштогу ахалатчандар. Ал эми стационардан сутка ичинде 2 медицина кызматкери айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медицина кызматкеринин арасында 364 учур катталды. Алардын ичинен 254 адам оорудан кутулуп чыкты. Бейтап аналарда 609 бейтап бар, оор абалдагысы 16, бүгүнкү күндө жандандыруу бөлүмүндө 4 туруп атат. Орточо оор абалда 81 болуп атат, канаттандырарлык абалда 512, чыгарылып кеткендердин саны 1219 болду. Буга чейин республикалык штаб билдет байланыш аркылуу көп жугуп жатканын билдирген. Саламаттыкты сактоо министринин дагы бир кызматкеринен вирус аныкталып, ал ооруканадагылар менен байланыш аркылуу жуктуруп алган. Бир тастыкталган учурдун тегерегиндеги болгон байланыш жактардын баарын деген биз көзөмөлгө алып карантинде кармап атабыз. Мына ошолордун арасынан дагы мына 12-си ошол контакт болгондордун арасынан табылып атат. Аксы районунда Орусиядан жүк 200 коштоп келген 2 тургун менен байланышта болгон 3 айылдын тургундары карантинге алынды. Чет жактан келген тургун сөөктү жерге берүү үчүн айылга келип чыккан, кийин андан вирус табылып, башкалар менен дагы жолууга жетишкендиктен алардан дагы анализ алынды. Жалал Абад облусунда 169 адам коронавирусту жуктурулса, анын ичинен 156 бейтап айыгып чыкты. Учурда илдетти жуктурган 6 адам
стационарда дарланып жатат аксы Нокен райондорунда бирден бейтап калып, Токтогулда 3 адам алар Россиядан келген мигранттар учурда өлкө боюнча үй карантининде 7664 адам медициналык көзөмөлдө турат. Обсервацияда жаткандардын саны 2404-кө жетти. Абал оору бойдон сакталып турат. Андыктан кайдыгер карабоо керектиги эскертилет. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакча Расылбекулу, 7-чи канал, Ош. Панфилов районунун орто арык айылынын тургуну мектеп директорун жалган маалымат таратты деп айыптоодо. Аталган айылдагы Асан Тилекеев атындагы орто мектептин директору Фархат Абдыбековтордун үй-бүлөсү толугу менен коронавирус илдетин жуктуруп алган деп WhatsApp-тагы жалпы чатка жарыя кылган. Бирок Фархаттын айтымында үй-бүлө мүчөлөрүндө вирус жок деген жыйынтык чыккан. Ал ортодо айыл эли алардын үй-бүлөсүн жерип, терс мамиле кыла баштаган. Андыктан Абдыбеков мектеп директоруна чара көрүүнү өтүнүп, тиешелүү мекемелерге кайрылууну пландап жатат. Кенен Мерим Ташыбекова айтып берет. Чүй областындагы Панфилов районунун ортарык айылынын тургуну Фархат Абдыбеков анын үй-бүлөсү тууралуу жалган маалымат тараткан үчүн Асан Тилекеев атындагы орто мектептин директоруна нааразы болуп жатат. Ал башын жууп сыртка чыгып кеткенден улам суук тийип температурасы жогорулаган деп эсептейт. Бирок жумушка барса анын дене табын өлчөгөн соң иш жерине киргизбей үйүнө жөнөтүшкөн. Сенде температура бар деп эле мен эмеге изоляцияга алып салды ошо жерденчи. Анан эчтеке айткан жок. Анан анализ алды. Кандан алды, венадан алды, балчиктен алды. Баары эле отрицательный чыкты. Таза дешти. Анан кечинде мурдуман ПЦР тест алып кетти. Анан эртеси күнү кечинде сеники положительный экен деди. Ошол күндөн тартып анын жашоосу тозокко айланганын айтат. Мектеп директору WhatsApp-тагы жалпы чатка алардын үй-бүлө мүчөлөрү толугу менен вирус жуктуруп алганы тууралуу маалыматты одоно түрдө тараткан. Өйдө жакта көчөрбайдын баласы Абдыбеков Фархаттан, анын аялынан, эки баласынан чыкты ал тиги барып келип иштечүүдө түрмөдө ошол жактан жуктурган экен. Анан жүрө бериптир, улам температура болуп барып эметип коюп эле. Билгенине мына 2 күн болуп түндө келишмек экен, врачтар түндө келбей, азыр баары келип, ушу үйүнө обработкага келишиптир. Ким ошо менен байланышса, саламдашса, машинесине түшсө, санэпстанцияга барып, эмеден өтсүн деп атат. Анан билген көргөндөрүңөргө урук тууган тегерек четине бүт айткыла дейт, жолобогула, үйдөн чыкпагыла дейт. Мен кандай акыбалда калдым? Семьям кандай акыбалда калды? Мен оору менен эмесмин, ошондон нерсе болуп маяктан давлением 160-170 чейин көтөрүлүп кетти. Врачтар подтвердить этпеди даже ошонучу. Калтылдап мен тамак ич албай калдым ошол сөздү уккандачы. Эми билбейм мугалим башы менен антип айтпай эле койсом болот. Көчөдөгү ушакчы аялдар айтса мейилдети эле ушакчы аял сүйлөй берет деп коймокмун. Мени окуткан школдун директору мугалим айтып атат. Ал мугалимдин антип айтканда кандай акысы бар? Дарыгерлер андан анализ алып, коронавирус бар деп аныкташкан. Андан соң доктурлар үй-бүлө мүчөлөрүндө текшере башташкан. Бирок жубайынан жана балдарынан вирус табылган эмес. Ага карабай, жубайы жана балдары учурда үйдөн чыкпай отурууга мажбур болушкан. Биздин айылдын директору анализ чыга электе туура эмес маалымат таркаткан. Биз ошо эжеге нааразыбыз. Анткени биздин балдар көчөгө чыгып ойной албай калды. Муну укканда биз нааразы болдук. Асан Тилекеев атындагы орто мектептин директору Нургүл Сатаркулова өзүн күнөөлүү деп эсептебейт. Ал жада калса ошол маалыматты таратканы моюнга албай жатат. Жоо, тиги бизди балдар китеп өткөргөн келишмек да. Анан акимияттан мага звонок келип калды ушундай. Айылдан бир эме положительный чыгып атат ушундай депчи. Анан ошол балдар келбей эле коюшсун, ар ким үйүндө эле болуп китепти кийин деле өткөрөсүңөр деген. Өзүм бир мугалимге эле айтсам ал элдин баарын айтып турбу сине деп. Ошо сиздин үнүңүз экен го, бирок жанагы группадагы үнчү. Ооба. Эмнеге басым болот? Ал баардык өлкөдө дүйнөдө болот да. Мен чыгарган жокмун аны. Даже ошол жерде врачтардан бирөө айтты. Анан тиги ака маалымат берилди. Анан ал маалыматтар айтты. Жок, аны сиз таратпайсызбы ошондо? Сиздин өзүңүз аркылуу таратпайбы? Мен таратпай эле башка жактан эле таратып. Ну, конечно, это неправильно. Это албетте бул туура эмес. Бул адамдын жашыруу сырын сактоо укуктарын одоно бузууга жатат. Жеке маалыматтар эч кимге белгилүү болбош керек. Өзгөчө ал маалымат илдет
менен байланыштуу болгон учурда. Эгер адам ковид менен ооруп жатканын билсе, ар кандай сезимдерге кабылат. Кимдир бирөө коркот, бул тууралуу эч ким билишин каалабашы мүмкүн. Ар бир адамдын өз сырын сактоого укугу бар. Абдыбековтордун үй-бүлөсү бул маселе боюнча мектеп директоруна тиешелүү чара көрүлүүсүн каалайт. Ал билим берүү жана илим министрлигине, ошондой эле укук коргоо органдарына кайрылып, өзүндө коронавирус жукпаганын жана мектеп директору жалган маалымат таратканын далилдеп берерин айтууда. Бирок азырынча 14 күнгө карантинге алынып, бейтапканадан чыга албай жатканына ойлонуштуу. Убакытты уттуруп жүрбөш үчүн 7-каналдын Facebook-тагы баракчасына кайрылган. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-канал, Бишкек. Бүгүн 2-июнда Бишкекке Беларусьтан, Кыргызстандан 179, Индиядан 6 жаранын алып келген учактар кондо. Тышкы иштер министрлигинин маалыматына караганда Авиатрафик авиакомпаниясынын Минск-Бишкек каттамы менен кыргызстандыктары жеткирилди. Бул каттамды Кыргызстандын Беларусьтагы элчилиги Европа өлкөлөрүндөгү өкүлчүлүктөр менен бирге уюштурду. Ал эми Air India авиакомпаниясынын Дели Бишкек Дели каттамы боюнча Индиядан 6 кыргызстандыкты алып келген учак Кыргызстандагы индиялык жарандарды мекенине алып кетет. Коронавируска байланыштуу дүйнөлүк пандемия шартында чегаралар жабылып, авиакаттамдар убактылуу токтогон. Кыргыз бийлиги 60 жакын чет өлкөдө кыргыз жарандары мекенине кайтууга жардам сурап жатканын маалымдаган. Баткенде Тажикстан менен чектешкен аймакта кайрадан ок атылды. Окуя экисине караган түнү 1:30 чамасында Баткен районунун Көкташ айылынын эки таш участкасында катталган. Исфана шаарын көздөй бара жаткан Лейлек районунун тургуну жана анын автоунасы октон жабыр тарткан. Учурда иликтөө иштери жүргүзүлүүдө. 1-июндан 2-июнга караган түнү Лейлек районунун Тогуз Булак айылынын тургуну Оштон Исфана шаарын көздөй өтүп бара жаткан учурда Тажикстандын жарандары тарабынан ок атылган. Анын кесепетинен кыргызстандык жаран жараат алып, Самаркандеги ооруканасына жеткирилген. 02:30 чамасында травматология бөлүмүндө 1982 жылы туулган Лейлек районунун жараны кайрылган. Ал кайрылганда ошол огнестрельное поверхностное касательное ранение в области лица. Ошол келген убакта эле первичный хирургический обработка жасалып, медициналык жардам көрсөтүлгөн дагы. Биз тараптан ошол жерге бейтапка амбулаторлук дарылануу жөнөтүлгөн. Мамлекеттик чек ара кызматынын маалыматына караганда тажик жарандары аңчылык курал колдонушкан. Кыргызстандык жарандын унаасын көздөй аңчылык куралдан 11 ирет ок чыгарылган. Учурда эки өлкөнүн тиешелүү кызматтары териштирүү иштерин жүргүзүп жатышат. Тажикстан тараптан белгисиз адамдар аң улоочу куралдан Ош Исфана автожолунда бара жаткан Кыргызстандын 1982 жылы туулган жаранына бир нече жолу ок чыгарышкан. Жыйынтыгында айдоочу октон жаракат алып Самаркандык айылдык ооруканасына жеткирилген. Түн эле эки тараптын укук коргоо органдарынын жолугушуусу болуп, азыркы учурда милиция кызматкерлери чыр-чатакка чыккан жерде жана автоунааны кароо жүргүзүп, ошол менен бирге тергөө иш-чараларын алып барышууда. Бул көрүнүш алгачкы жолу катталган жок. Буга чейин ушул жылдын 8-майында эки элдин ортосунда чыркатталып, ок атышуу менен коштолгон. Мындай кадамдар чек аралаш аймактарда провокацияга алып келип, окуяны курчуп кетүүсүнө жол болуп калышы мүмкүн, дейт Баткен районунун акими. Түнкү болгон эмени айта турган болсок, бул чындыгында бул тажик тараптан провокационный бир действие болду десек боло берет да. Себеби биз бүгүнкү күнгө чейин талашып келип атабыз. Болгон жайыттын аркасынан болгон ок атышуунун, суудун аркасынан болгон чыр чатактардын немелерин бүт бардык келип биз бири бирибизге күнөөнү коюп келдик да бүгүнкү күнгө чейинчи. Ошол жасаган аткан адамды жазасын беришиңер керек деген эмени койдук, дооматтычы. Булар өздөрү ошол мойнуна алды десек болот. Канчандан бери ушундай проблема болуп атат мисалы, туурабы? Муну эми чечпесе бул кайталана берет. Кошо кошо ок атылган жөнүндө менин пикирим мындай да. Бул эч ошол эми ошо менин боюнча болуп атат да, туурабы? Чек ара. Чек ара боюнча болуп атат. Башка бир башка эч неме жок, проблема жок. Жашайбызбы, жашабайбызбы? Катып турулап өзүңөргө өзүңөр. Ана ошондойлорду бир четиңге чыгаргыла. Уруш, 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 уруш. Азыр энди баса албай калдык, кушушат эки жака баса албай калдык. Бүгүнкү күндө Кыргызстан менен Тажикстандын 674 чакырым аралыкта чектешип, анын 361 чакырым аймагы тактала элек. Анын айынан коңшулаш айылдарда жергиликтүү тургундар ортосунда жыл сайын чыркатталып, ок менен коштолуп келет. Айжамал Мурзадолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-канал, Баткен.
8 майда Кыргыз-Таджик чекарасында жарадар болгон мамлекеттик чекара кызматынан жоокерин дарылоо үчүн Москвага алып кетишти. Бул тууралуу Спутник агенттигине саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди. Анын айтымында чекарачынын абалы оор деп бааланууда. Бир нече күн мурда Кыргызстанга Москвадан дарыгерлер тоо келген. Жарадар болгон чекарачыны Россиянын борборундагы аскер госпиталына алып кетишти. Ал жактан дарылоо улантылат, деди Каратаев. Саламаттык сактоо министринин медициналык жардам уюштуруу жана дары саясаты башкармалыгынын өкүлү Куанычбек Калмаматов, буга чейин кыргызстандык дарыгерлер россиялык кесиптештери менен жарадар чекарачынын абалы жана аны дарылоо боюнча бир нече жолу онлайн консилиум өткөргөнүн билдирген. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов 31 майда Кыргыз-Өзбек чекарасындагы чатакта жабыркап учурда ооруканада жаткан жарандардан кабар алды. Дарыгерлер вице-премьер-министрге жарандардын акыбалы тууралуу маалымат беришти. Кубатбек Боронов чатакта жабыркаган жарандарга жакшылап көңүл бөлүп, дарылоону жана аларды зарыл дары-дармак менен камсыз кылууну тапшырды. Саламаттык сактоо министрлиги чечмедеги чатакта 25 киши жаракат менен Айдаркен шаардык ооруканасына кайрылганын билдирген. Алардын 4-ү ар кандай жаракат менен стационарда дарыланып жатканы, анын 2 операциядан кийин оор абалда экени маалым болду. Калган 21 адам алгачкы медициналык жардам алгандан кийин үйлөрүнө чыгарылды. Кыргызстан менен Өзбекстандын бийлиги Сохриштан жолун ачуу тууралуу маселени талкуулай элек. Бул тууралуу 2-июнда вице-премьер-министр Акрам Мадумаров билдирди. Мадумаров чекарада чыр-чатактын келип чыгышына биринчи кезекте чекаранын такталбагандыгы жана жайыт суу пайдалануу маселелери себеп болуп жатканын айтып, Сохриштан жолун ачыш үчүн эки тараптын макулдугу менен Катар Евразия экономикалык биримдигинин эрежелерине туура келүү жөнүндө талап бар экенин айтты. Эгер Сохтун тургундары Өзбекстандын премьер-министрине маселе койсо, бул өкмөттүк деңгээлде чечилиши зарыл. Чечилгенде да экинчи тараптын кызыкчылыгын эске алуу менен чечилиши керек. Ошондуктан бул маселе чечилди дегенден алыспыз. Бул сүйлөшүүлөрдүн негизинде күн тартибине киргизилчү маселе. Кыргызстан ЕЭП'тин мүчөсү, ал эми Өзбекстан бул уюмга мүчө эмес. Ошондуктан чек ара аймактары соода сатык маселеси ЕЭП тартибинин жана эл аралык келишимдердин негизинде каралат. Бүгүнкү күндө талкуулана элек. Өзбекстанга таандык Сох району Кыргызстандын аймагында жайгашкан анклав. 2013 жылы Кыргыз-Өзбек чекарасындагы жаңжалдан кийин Сохриштан жолу жабылган. 2019 жылы кыска мөөнөткө ачылып кайра жабылган. 1-июнда Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов Сох районунун тургундары менен жолугушкан. Учурда социалдык түйүндөрдө ал ошол жолугушууда кыргыз бийлиги менен Сохриштан жолун ачуу тууралуу сүйлөшкөнүн айтканы тууралуу маалыматтар чыгууда. Бүгүн 2-июнда баатырларга таазим коомдук бирикмесинин мүчөлөрү Таласта маалымат жыйын берип, анда жалпы Талас элинин атынан Бакиевден кечирим сураган бала боюнча өз пикирлерин билдиришти. Маалымат жыйынга баатырларга таазим коомдук бирикмесинин мүчөлөрү Кишимжан Таштекеева, Күмүшая Бокутонова, Бектурсун Жандаралиев, Козубек Иманкулов, Карабура 6-7 апрель коомдук бирикмесинин мүчөсү Медетбек Жунусалиев, 6 апрель Талас элдик революциясы коомдук фондунун төрагасы Төрөбек Кишенбаев, 6 апрель Бакаята кыймылынын мүчөсү Рыскулбек Жанкорозовтор катышты. Алар өз сөзүндө 6-7 апрелдеги окуяларга күбө болгондуктарын айтып, арабызда ошол күнү балдарын жоготкон энелер отурат деп билдиришти. Шейит кеткен балдардын ата-энесинин энелердин атынан сүйлөйтүлүп, мына биздин ар кайсы сатылган акмактар ар жерде жүрүп, мына Таластык бала чыгып атат. Таластын бул кылып атат бул бала. Бул бала даже революционер эмес экен. Биздин балдарды атып, могу бар жогун тоноп, үй бүлөлөр башкаруубузда жакшы башкара албай, мынакей элдин баарын эмне кылды Бакиев? Ошо Бакиевден кайра кечирим сураган бала бул эмне деген акмак бала? Мен суранат элем, ушул баланы биздин автобуска келип сүйлөп берсин. Ушерге келип сүйлөсүн, биздин Манбаевска келсин, эсил ошого катышкан чын болсо. Анан кийин бул элдин баары ишенерлик мындай сүйлөгөндөргө бул акмактар сатылган акмактар. Мына мен айтарым ушул, келсин биздин Манбаевска келип айтып берсин.
Жогорку кеңеште алдыдагы парламенттик шайлоодо шайлоо босогосун 9% 7% төмөндөтүү тууралуу мыйзам долбоору биринчи окуудан өткөн. Бүгүн 2 июнда президентте жана Жогорку кеңеш депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамга сунушталган өзгөртүүлөрдү 2 окууда карады. Анда айрым эл өкүлдөрү шайлоо күрөсүн 5 миллион сомдон 1 миллион сомго түшүрүүнү сунуштаса, айрым эл өкүлдөрү тескерисинче 10 миллион сомго чейин жогорулатуу керектигин айтып чыгышты. Ошентип, парламент комитети шайлоо босогосу тууралуу мыйзам долбоорун 2 окууда колдоп берди. Конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш боюнча комитетинин жыйындын негизги маселеси шайлоо күрөсү болду. КСДП фракциясынын депутаты Дастан Бекешев шайлоо күрөсүн 5 миллион сомдон 1 миллион сомго түшүрүүнү сунуш кылып, партиялардын чыгымдарын азайтуу керек деген пикирин айтты. Биз өткөн парламенттик шайлоодо миллион сом менен эле барганбыз, мына азыр 5 миллион анан эле сунуш салган. Ошондуктан 5 миллион сомго түшүрсөк, менимче бюджетке бул эч мындай чыгашаларды мындай расход болбойт да. Бирок депутат Нурбек Сыдыгалиев күрөнү 10 миллион сомго чейин жогорулатып, коюлган күрөнү мамлекетке калтыруу керек деп эсептейт. Канат көзбөгүч көтөрүү боюнча 10 миллионго 5 миллиондучу, анан экинчи ошол коюлган залогту мамлекетке калтыруу боюнча да. Эгерде биз мындан ары парламенттик мамлекет, ошо парламентаризмди өнүктүрө турган болсок, Казагран ченен баарын алып тастай турган болсок, проценттик ставканы төмөндөтүп сала турган болсок, анда баягыдай 30-40 партия чыгат дагы, анан кийин эми эмнелерин эми жакшы билесиздер. Өмүркуловдун баамында шайлоо күрөсүн 5 миллион сом бойдон калтыруу чөнтөгү жука партиялардын парламентке келүүсүнө бөгөт коет. Аны колдогон депутаттардын айрымдары 1 миллион сом бир унанын акчасы эмес деп эсептейт. Чындыгында 1 миллион күрөө бул мындай эсептегенде бир машинанын да акчасы эмес экен. Болгону азыркы курс менен алсак бир 13,5 миллион доллар. Жыйынтыгында шайлоо күрөсүн 1 миллион сомго төмөндөтүү жана 10 миллион сомго жогорулатуу сунушу колдоо тапкан жок. Ал эми депутат Тазабек Икрамов демилгелеген жогорку бийлик органдарына коррупционерлердин келишине бөгөт коюу максатында чет өлкөлүк банктарда жашыруун эсептери болгондор, коррупция менен соттолгондордун жакын туугандары депутат болууга өз талапкерлигин көрсөтө алышпайт деген демилгеси талкуу жаратты. Ошондой эле мыйзам долбоору менен Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутатына талапкерлер салык декларациясын көрсөтүлбөгөн чет өлкөдөгү жашыруун банктык эсептери болгонго тыюу салуу сунушталып жатат. Бирок айрым депутаттар Икрамовдун бул сунушу адам укугун ашкере чектейт деп эсептейт. Мисал үчүн эле мен айтайын, атам, энем, мен, бир туугандарым, карындаштарым, балдарым болуп эсептелет да, туурабы? Туура. Ошондо эми Кудай сактасын, атамдын күнөөсүнө мен жооп беришим керек болот да, туурабы? Сөзсүз түрдө. Менин күнөөмө балам да жооп берип калат да, туурабы? Сөзсүз түрдө. Мен ойлойм, эми баарын тең мындай бири бирибизге, балабыз атасына мындай укук өтө катуу чектелип калат деп ойлойм да. Коррупцияны далилдөө үчүн соттор көз карандысыз болуусу абзел. Аталган мыйзам долбоордо укуктук маселелер жетишсиз дегендер да болду. Эртең ал ошо чечим жок, туура эмес соттолду деп чыкса, ал кишиге биз мүмкүнчүлүк бере албай атабыз да катышканга. Мейли соттолду, азыр БШКнын төрайымы да айтып атат, ушундай норма бар, соттолгон кишилер катыша албайт депчи. Бирок туугандары жооп бере албайт да, балдары же бир туугандары. Ошол жерде эгер чоң атасы же болсо, атасы соттолгон болсо, ушу жумуштарга кабыл алынбайт. Андан сырткары Жогорку Кеңеш бул эң бир мындай өкмөттү көзөмөлгө алуучу, эң бир чоң кызматта. Ошондуктан бул конституцияга эч кандай каршы келбейт эле, эгерде биз ушу бүгүнкү күнү бул элдин талабы. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова азыркы мыйзамда деле бардык беринелери менен соттолгондор президент жана депутат боло албай тургандыгын айтты. Соттолгондугу мыйзамда белгиленген тартипте жоюлбаган адамдар президенттин кызматына жана Жогорку Кеңештин депутаттыгына шайланууга укуксуз деп.
Икрамовтун Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарынын статусу жөнүндө мыйзамга өзгөртү киргизүү тууралуу долбоору 28 майда коомдук талкууга коюлган. Бирок баары чийкилей болуп калгандыгын депутаттар бир ооздон айтып, бүгүнкү жыйында комитет Икрамовтун долбоорун колдоого алган жок. Ажигит Матраимов, Урмат Мамбеталиев, 7 канал, Бишкек. Транспорт жана жолдор министринин алдындагы Бишкек Ош дирекциясынын коррупцияга байланышы бар деген жооптуу кызматкери кармалган. Маалыматка ылайык, кылмышка шектүүлөр жол жана автотранспорттарды көзөмөлдөө максатында алынган каражаттардын аз бөлүгүн гана мамлекетке берип, калган бөлүгүн сол чөнтөккө салып келишкен айтылат. Жолдогу жемкорлуктун чоо жайын кабарчыбыз териштирип көрдү. Шлагбаумы не работают в открытом положении. Кыргызстандагы коррупциялашкан тармактын бири транспорт тармагындагы өткөрмө бекеттер. Маселен, Россиянын мамлекеттик номери бар жүк ташуучу унаадан тарифке ылайык 60 АКШ доллары алынышы керек болсо, Сосновка стационардык постунун операторы ал четелдик унааны Кыргызстандын унаасы катары каттап, кассага 275 сом гана төлөп, калган 3600 сомун сол чөнтөккө салып келген. Айрымдар мындай өткөрмө бекеттердеги коррупцияны токтотуу үчүн эч кандай ортомчусуз өкмөт өзү көзөмөлдөгөн автоматташтырылган система орнотулушу керек дешет. Ал жолдогу жолдун оңдолушу, ал жерде мисалы үчүн кышында кар жааса пробка болуп туруп калат. Ал шарттарды коюлган эмес, жөн эле акча алмай. Тескерисинче бул акча алган өзүн актабай атат. Ошол өзүнүн назначениесине туура эмес пайдаланып атат. Ошол эле мезгилде сол чөнтөккө кеткендин итоги ушундай болуп атат да. Деген менен Бишкек Ош автожолунун Сосновка өткөрмө бекетинде туннелден өткөн автоунаалардын жол акысын көзөмөлдөө максатында аппараттык программалоо комплекси орнотулган. Аны 2018 жылдан бери Транспорт жана жолдор министрлигинин түзүмдүк бөлүгү көзөмөлдөп келген. Бирок коррупцияга каршы орнотулган системаны убактылуу бузук деген шылтоо менен кармалган кызматкерлер автоматтык тутумга өзгөртүүлөрдү киргизишкен. Эксперттердин айтымында ал жерде бир эле автоунаалардын өтүүсүнөн эмес, эреже бузган автоунаалардан түшкөн акчаларда ведомствога кирбей, жең ичинен бөлүнүп кетет дешет. Күнүнө 100 000 сомдон чогултабыз. Аны чоңдор менен бөлүшүп алабыз. Андан тышкары экинчи булагы, акчаны жазаган булагы. Бул жерде передвижной висогабаритный контроль деген бар да, кичинекей таразаларды машинеге салып алышып, анан каалаган жерде машинени токтотуп, ошол эле таразага тартат. Ал жерде да канча акча түшкөнүн, канча акча кайка кеткенин эч ким билбейт. Аталган иш боюнча Кылмыш кодексинин 98 беренесинде коррупцияга ылайык иш козголгон. Учурда Финпол аткаминелерден бул ишке кимдин катышы бар экенин тактап жатыптыр. Шабдан Алиевдин айтымында өткөрмө бекеттерди заманбап техникалар менен жабдууга бекер грант келген. Бирок транспорт тармагындагы үлкөндөр ал жерди автоматташтырууга өздөрү кызыктар эмес, себеби миллиондогон жашылдардан куру калгылары келбейт. Ошол жерде кызматчылар, кызматкерлер кызыктар эмес, анын албетте алардын жетекчилери да. Ошолор бут тозуп, ошол жаңы эң заманбап технологияда курулган, аны бекер келген оборудованиянын баары грантка келген, ошолорду жакшылыктуу иштетпей атышпайбы. Транспорт тармагындагы жемкорлукту жоюу үчүн ал жактагы кызматкерлер канчалык деңгээлде нормативдерди сактап, мыйзам боюнча иш алып баруусун көзөмөлдөсө эле баары ордуна түшөт. Бир эле өткөрмө бекеттерде эмес, жол салууда дагы нормативдер сакталбай, карызга алынган акчага курулган жолдор бир жылга жетпей таз кейпин кийүүдө. А биз болсо андан көп фуралардын баарын кетирип атпайбыз. Мисалы мен министр болуп иштеп жүргөндө биринчи эле баштаганда эле мен бир оюска 6 тоннадан ашпаган тиги груз болуш керек деген норматив чыгарып алдым. Менден кийин келген адам болсо аны жокко чыгарып таштады. Себеби анда көп Кытайдан келип аткан товарларым бар да, бул жол менен өтпөй калат. А бирок ал жол талкаланып атат да. Кадырбековдун айтымында Кыргызстандагы курулуп жаткан жолдордагы эл аралык нормага шайкеш келүүсү күмөн. Жолдун сапатына жараша кандай унаа өтө тургандыгы маанилүү. Бишкек Ош жолу ушундай нормалар сакталбаган үчүн талкаланып бүттү. Ал эми өткөрмө бекеттерден түшкөн акчанын жыртык тешиктерин бүтөгөнгө араң жетет дейт. Минтрансттан иштегендер дайым комплекстүү караш керек. Жол эмнеде категория жол? Кандай машинелер жүрө алат? Кандай профиль менен жолду долбоорун түзгөндө профилин түзөт. Ошол эле жол иштеп туруш үчүн жолго жаңы түшкөндө ошонун суусу кайка кетет? Кайра жолго келеби? Кышында анда жол талкаланат. Айтор сөзгө.
Эксперттердин айтымында жыл сайын транспорт жана жолдор министрлигинде коррупцияга айыпталып, 2-3 үлкөн атка минерлер камалат. Алардын негизгилери жол көзөмөлдөө жана жол куруу боюнча камалгандар. Бирок коомчулук транспорт тармагындагы атка минерлерди катарынан камаганы менен ал жердеги системаны өзгөртмөйүн, жемкорлуктан арылуу ишке ашпайт дешүүдө. Ажигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Жайда Ош шаарында таза суу тартыштыгы жаралат. Амир Тимур аймактык кеңешинде 2 завод жайгашкан. Алар ичүүчү сууну заводко көп иштеткендиктен жашоочуларга таза суу жетпей жатканын айтышып, 7-чи каналга кайрылышкан. Жергиликтүүлөр төлөм бергени менен жетиштүү суу ала албаганда нааразы болушууда. 9 небери баккан Адина Абдыжапарова күнүнө жок эле дегенде 50 литр суу иштетет. Анда дагы сарамжал пайдаланганда гана короого эккен жемиштердин көчөтү суунун тартыштыгынан көктөбөйдө калган. Суу тартылып келген атайын кран дагы орнотулган, бирок жумасына 2 рет 2 саат гана берилет. Бул учурда жетишип калса жеңиш алардыкы. Кыш жаз айлары жетиштүү болгону менен жай айында тартыштык башталат. Таада койган сууда юуп алар десек, балдарым эмне ичет? 4 күн болду, ичин карагыла эч нерсе жок, түйүнө жетип калды. Бочканы жууп үлгүрбөй калабыз. Жууп тазалап алайлы десек, балдар эмне ичет? Санап сенседен келип текшерсе да болот. Ичүүчү суу таза эмес экендигин. 9 неберем бар, 2 келин дагы жашайт. Кышта келген суу жазда токтоп калат. Кайда кетет бул суу? Аймакта 600 кожолук бар. Таза суу таңкысыгы күчөп ага заводтун тынымсыз иштөөсү себептешет. Жайында кыш чыгаруучу завод ири өлчөмдөгү сууну тартып алып турат. Деген менен жергиликтүү эл сууга болгон төлөмдү үзгүлтүксүз төлөшөт. Мен 20 жылдан бери бул жерде суу проблемасы чечилбей келет. Заводтор иштебеген убакта суу келе берет. Заводтор иштеп калганда уже суу келбейт. Ушу келет, депутаттар шайлоо убагында келишет, чеч бербейт бул маселени. Эл топтолот, кылып беребиз деп сөз берип кетип калышат. Ашынчама көпчүлүктөрдүн номундан кепиремен мен. Ушул көчөдө жашайм. Бул жердеги элдин атынан сүйлөйм. Сезон учурунда суу тартыш болот. Ичүүгө суу жок. 3 ай сууга жетпейбиз. Ушул жерде иштеген кыш завод бар. Ошолор биздин сууну тартып кетет. Андан башка дагы бир завод бар. Бизге деген суу ал жака кетет. Бул ичүүгө де бөлүнгөн суу да. Алар болсо кыш чыгарууга иштетип жатышат. Канча ирет кайрылдык, эч кандай жыйынтык болгон жок. Аймакта сууга суу жок, андыктан ичүүчү сууну да колдонушат. Ал эми заводтун сууну тартып алды дегенин жергиликтүү бийлик мыйзамдуу экендигин билдирди. Анткени аталган ишкана керектүү сууну атайын эреже менен колдонот. Кудай бирсе азыр мына элдердин дагы бир эки талаптары бар. Булар негизинен мына кирпичный заводторго, карьерлерге кетип атат деп атат. Бирок кирпичный заводтор питовойго деп ичкенге деп туруп 15 трубада сууну разрешение негизинде алган. Ашыны берет экен заводке. Мен озу айтыптым. Мен озу көрүйөм. Бите 15-ти берет. Амир Тумур аймактык башкармалыгы шаардан бийик жайгашкан. Шаардык суу чарба ишканасы жетиштүү камсыздап бергени менен бийик жайларга жетиштирүү татаал болуп жатыптыр. Агылайык ар бир үйгө орнотулган кранды жалпысынан камсыздоо да кыйынга турат. Бул учурда атайын рейд жүрүп элде сарамжал пайдаланууга үндөшөт. Кичине неудобный болот. Саатына 4 күндө бир беребиз да. 4 күндө бир бергенде бочканы толтурушат. Анан бочкадан кийин сөзсүз поливки иштетишет. Анан килем жуушат. Аларды сиз айткандай уул ишине кылып туруп, ар бир көчөгө, например, бир көчөгө эки жерге кыла турган болсо суу кеңири жетет. Суу даже ашып калышы дагы мүмкүн да. Бирок бул союз мезгилинде линиялар тартылып, магистрал ар бир кожолукка киргизилгенде население күндөн күнгө көбөйүп атат. Ошон үчүн суу жетишпегендиги болуп атат. Жер үйлөрдө суу тартыштыгы күчөгөндүктөн шаардык суу чарба ишканасы аларга атайын эсептегич коюуну пландашкан. Анда июнь айынын орто ченинен тартып орнотууну башташат. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек улу, 7-чи канал, Ош. Ош шаарында 100 орундуу балдар бакчасынын курулушу башталды. Бүгүн капсуласы салынды. Курулушу башталган балабакча Ак Тилек кичи районунда жайгашкан. Жергиликтүү бюджеттен каржыланган. Тендердик баасы 22 миллион 520 000 сомду түзүп, курулуш иштери Мираж Профи жоопкерчилиги чектелген компаниясына жүктөлгөн. Жыл аягына дейре балабакча жетишсиз болгон дагы башка кичи райондо курулмакчы. Мындан сырткары Жапалактын Арек айылында да бир балабакча курулуп жатат. Эске сала кетсек, шаар аймагында дагы 2 балабакча курулуп пайдаланууга берилет. Бизде элдик жыйында ушул аксакалдар барып, ушул
шарчага бир бала бакча салып бергиле деген элден суранычы болгондо мына быйылкы 2020 жылды бюджетинен карап биз 3 бала бакча баштап атабыз быйылкы жылдын эсебинен дагы. Жалал-Абад шаарындагы мыйзамсыз курулуп, ирээтсиз жайгашкан күркөлөр алынууда. Бүгүн шаар мэри Мурат Алатагаевдин тапшырмасы менен кала аймагындагы соода түйүндөрү текшерилди. Анын алкагында башаламан жайгашып, жарандардын өз алдынча орнотуп алган соода күркөлөрү аныкталды. Буга байланыштуу соода жай ээлерине түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, мыйзамсыз соода түйүндөрүн алдын темир тосмолор менен тосулуп, айрымдары алынды. Өз билемдик менен ирээтсиз жайгаштырылган күркөлөр шаар көркүн бузгандан тышкары жарандардын кыймылына тоскоолдук жаратууда. Жергиликтүү бийликтин мындай кадамдары алдыда дагы улантылып, мыйзам чегинде чаралар көрүлмөкчү. Жалпысы бир 20га жакын соода түйүндөрүн алдын темир тосма менен тосуп салдык. Буга чейин мыйзамсыз булар соода кылып келип аткан жерлер болчу. Андан сырткары могу домтон алдындагы 5-6 соода түйүнүнө бүгүн эртең соодасын токтоткусун, өздөрүңөр алып кеткиле деп эскертип берди. Кыргызстанда таланттуулар даңкталбай, көз өткөндө гана наам берип, барктап калмай жайыбыз бар. 36 жылдан бери кыргыздын унутта калып бара жаткан дастан термелерин ийине жеткирип ырдап келген Малик Аликеевке бир наам берилбей, азыркы тапта эл ырчысы оору менен алышып төшөктө жатат. Аликеевти мамлекет колдой албаса, анда биз колдойбуз деп коомчулук ырчыга эсеп ачып, акча топтошууда. Эки набын кызыл гүл ачылгандай мөлмөлүм, бир карасам жүрөгү чачылгандай мөлмөлүм, маңдай чачың маргалаң жибегиңдей мөлмөлүм, сенин ышкын баланына тилегиңдей мөлмөлүм. Кыргыздын фольклордук ырларын мукамдуу үн менен созолонтордаган Малик Аликеев 3 жылдан бери ден соолугу бир калыпта болбой төшөктө жатат. Ырчынын айтымында тоодо мал карап жүргөндө эле буту баспай калып, бир ирет операция жасаткан. Буту жакшырып калган соң кайрадан оору сугармап бир отолу төшөктө калды. Мен мурда дагы операция болгон. 2015. Анан ошол 2015'ден кийин жакшы болуп басып, жакшы болуп калганмын. Ошол мурагы 1,5 жыл болуп калды. Ошол бутумду кайра коопчутат болуп. Ошо менен жатам. Каталык менен басып кетерим, мага андан кийин каталык менен да салбай калдым. Кыргызстанда наам берүү жөрөлгөсү калыс жүрбөй, көпчүлүк чыныгы таланттар четте калып келет. Малик Аликеев 36 жылдан бери кыргыз элине талантын тартуулаган өнөрпоздордун бири. Эмгек бааланып калабы деп Маданият министрлигине наам алуу үчүн документ тапшырып көргөн. Бирок министрлик Малик Аликеевдин эмгегин баалабай, аты жыты белгисиз башка бир ырчыга берип койгон. Эми бул наам жөнүндө өзүм деле анчалык ойлонгон жокмун. Мен бир жолу гана бир документимди жибергем. Бир байкелер колдоп сага бир жардам кылам дегенин документи министрликке кеткен. Анан ошо менен документ деле жок. Эми ойлой жаткандым. Айтылуу булбулдун бир дагы наамы жок экени өкүнүчтүү. Бир канча мыкты чыгармаларын эл күтүп угат. Аликеевке мөлмөлү мыры үчүн эле эмгек сиңирген наамын бериш керек болчу дейт кесиптеши Гүлгакы Сагындыкова. Ушу чыгармачылык чөйрөдөгү бир белгилүү бир көйгөйлөрдүн бири болуп жүрбөйбү? Эмдиги чекте мына эмгек сиңирген ал элек. Бул өкүнүчтүү нерсе. Малик Аликеев мына бала кезинен 14-15 жашынан элин алдына чыккан өтө таланттуу инсан. Ошонун мөлмөлүм деген ыры үчүн деле эмгек сиңиргенди алыш керек болчу эч ак. Ошол эмгекти албай жүргөнү өкүндүрөт. Маданият министрлигинин сөзсүз эле таланттуу адамдар дүйнөдөн өткөндө же ооруп калганда наам берүү адаты бар. Ага мисал Малик Аликеевдин талантын баалабай келген Маданият министрлиги эми ырчыга эмгек сиңирген наамына көрсөтмөй болуп жатышыптыр. 31 августка карата эми блокко чейин кичине каралбай калган экен ал маселечи. Анан 31 августка карата биз албеттүү түрдө баягы сунушту киргизебиз. Бизде бир канча фонддор бар эми, өкмөттүн алдындагы фонд анан президенттин алдындагы фонд. Аяка жаздык азыр.
Анан бүгүн эртең чечилип калыш керек болот, ошондон кийин анан колдоо көрсөтөбүз. Сен болсоң эй тонун улары, мен болсом куштун тынары. Буларга тыңдар жолуксаңа тарқабай беле кумар. Ээ тарқабай беле кумар. Сапар Акумбеков, Талант Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Кыргызстанда мектеп бүтүрүүчүлөрү аттестаттарын акысыз алат. Бул тууралуу билим берүү жана эле министринин маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык мектеп жетекчилери жана башка билим берүү өкүлдөрү аттестатка акча талап кылууга укугу жок. Бул боюнча шаардык жана райондук билим берүү бөлүмдөрүнүн адистерине эскертилип, түшүндүрүү иштери жүрдү. Эгер аттестат жоголуп кетсе же башка бир себептерден улам керек болуп калса, дубликатты 41 сомго сырты менен кошкондо 61 сомго алса болот деп айтылат маалыматта. Эпидемиологиялык кырдаалдан улам министрлик басмакана менен бирге документтерди облустук билим берүү борборлоруна жеткирип берерин кошумчалады. Эске салсак, бүтүрүүчүлөр аттестаттарын 18-ден 20 июнда алып калышат. Жалал Абад шаарынын мугалимдери өлкө боюнча биринчи орунда, билим берүү жана илим министрлиги санариптик педагогика сынагынын жыйынтыгын чыгарды. Анда Жалал Абад шаарынын мугалимдери биринчи орунду багындырды. Сынакка жалпы 541 мугалим катышып, алардан мектеп предметтери боюнча 2705 видео сабак министрликке келип түшкөн. 12 адамдан турган республикалык эксперттик кеңеш видео сабактарды сынактын жобосунда бекитилген талаптарга ылайык баалап чыгып, жеңүүчүлөрдү аныкташкан. Жыйынтыгында Жалал Абад шаарындагы номер 1 Михаил Бабкин атындагы мектеп гимназиясынын математика мугалими Фурхат Примбердиев жеңишке жетишип, өлкө боюнча биринчиликти багынткан 3 мугалимдин бири болду. Ал эми 2-чи орунду камсыздагандардын арасында Зуура Нурматова атындагы Жалал Абад кыздар лицейинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Самара Арзиева бар. Алар алдыда ноутбук, планшет, өңдүү белектери менен сыйланат. Бул сынак аймактарды өнүктүрүү, өлкөнү санариптештирүү жана балдарды колдоо жылына карата онлайн түрүндө өткөрүлдү. 30'dan aşık mugalimiz özlerinin video sabahların tartıp oşol sabahlarda bizge jönötkön. Biz oşol sabahların bardıktan Bilim Berüü jana İlim Ministerliğine jönöttük. Her bir mugalim 5 sabahtan tartkan. 5 sabahtın her bir vaktisi 15 minütten belirgen. Oşonda jalpı 30 mugalimin sabahını biz ministerliğe jönöttük. Alacaktan kayra bizge geldi. Ушул 26 мугалимдин сабагы жактырылды деп. Математика мугалими Примбердиев Фурхат агайыбыз Кыргызстан боюнча санариптик педагогиканын биринчи орунду ээледи. Ош шаарында окуучулар робот ойлоп табышты. Алар жасаган темир адам үй тирекчилик жумуштарын жасайт, тагырагы бөлмөлөрдү тазалайт. Робот аралыктан туруп кол телефон аркылуу башкарса болот. Кыргызстанда ушундай робот жасаган жаш жеткинчектер бар. Бирок аларга техникалык жабдык жетишпей, жасаган иштери текке кеткен учурлар болууда. Жаш жаратман балдардын эмгеги тууралуу кенен кийинки материалда сөз болот. Бул балдардын ар бири түрдүү роботторду жасагысы келет. Мисалы, Архат үй тиричилигиндеги жумуштарды жасаганын ойлоп табууну максат кылган. Ал эми Раатбек бийлөөчү жана аскердик тематикадагы роботторду жасоого кызыгат. Пехотная артиллерия деген роботторду жасагым келип атат. Көбүнчө солдаттар неме жан менен рискуя жизнью погибают в некоторых боях. А робот же нет душ. Так что можно и не беспокоиться, и не волноваться за родных, как во Второй мировой. Мен азыр кичинемен бери ушундай бир нерселер жасап ойногонду жакшы көрөт элем да. Адамдардын жашоосун жеңилдете турган роботтор жасагым келет. 5-чи класстын окуучусу Сюзана Султанова. Ал достору менен өз алдынча роботторду жасашат. Сюзана роботторду башкаруучу программаны иштеп чыкты. Ондо балдар скрипка менен, пианино менен кызыкса, не кыздарга робототехника менен кызыкса болбойт дедим. Мага жагат. Башка кыздарга жаксам керек. Балдар командасы менен чогулуп отуруп, үй тазалоочу робот ойлоп табышты. Аны Раатбектин үйүндө сынап көрүшкөн. Тазалоочуну телефон аркылуу атайын программа менен башкарышат. Ал заматта үйдөгү чаңдарды тазалап чыкты. Робот ийгиликтүү иштелип чыкты. Тилекке каршы аны бузууга туура келет. Анткени балдар улам жаңы роботторду жасоону өздөштүрүп жатышат. Ага техникасы жок. Мындан улам жасалган даяр темир адамды бузуп, жаңыдан башка функцияларды аткаруучу роботторду ойлоп табышат.
тамақ жасағанды үйреніп ал, бол жуғанды үйреніп ал десем, қызым айтып қалады. Бұл іштерді мен роботым жасайды, апа, мен үйде роботым болады, робот менен идешімді жуып, тамағымды қылады, кофемді қайнатып береді, үйлерімді жинап қойды, мен жұмыстан келгенше, мен жұмыста отырып роботым жұмсап қоям, барлық іштерімді робот жасап қояды. Қырғызстанда робот жаратушыларға техника жетішсіз. Жаш жаратмандар азыркы техникаларын Германиядан, Европа өлкөлөрүнөн кымбат бага буйрутма менен сатып алышкан. Эгерде балдарды керектөөчү каражаттар менен камсыздаса, алар жасаган темир адамдар сапаты жакшырып, сатыкка да чыкмак беле дешет ата-энелер. Интернеттен издештирсек, мындай Кыргызстанда сатылбайт экен, аны атайын буйрутма менен ошо Европа өлкөлөрүнөн алып келиш керек экен да. Техникалык тартыштык балдарга тоскоолдук жарата алган жок. Алсак быйыл республикалык робот жасоочулардын чемпионатында ошо булусун намысын коргоп биринчи орунду багындырышты. Анан ары борбордук Азияга жолдома алышкан. Мындан улам шаар мэри жаш жаратмандарды кабыл алып, ийгилиги менен куттуктады жана техникалык жактан колдоо көрсөтөрүн билдирди. Бизге ошондой белектер берген, ал робот плитсостор жаңы чыккан. Эми Ош шаарында дагы робот жасоочулардын чемпионаты өткөрүлмөкчү. Белгилей кетсек, Ош шаарында темир адамды жасоого кызыгып үйрөнүп жаткан жүздөй бала бар. Аларга устаттары техника менен камсыздап багыт беришет. Ал эми окуучулар өздөрү роботторду ойлоп таап, ага ысым ыйгарышат. Бүбүсара Орозалиева, Заирбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош шаары. Мына ушундай маалыматтар менен бүгүнкү программаны жыйынтыктайбыз. Ошол жана башка маалыматтар менен биздин социалдык баракчаларыбыздан YouTube, Facebook, Instagramдан да окуп таанышсаңыздар болот. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, аман туруңуздар.